Достор, ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, Базар ааламы каналынын катталуучулары. Могу экрандагы мондай болгон койлор сатылат, достор, арашан койлор. Бул жерде азыр, бул жер могу общий тартып көргөзөм. Мындан кийин бул жакта отдельно элиталар бар. Мына мындан кийин дагы башка эки кочкор бар. Бир четтен маалымат берип өтөбүз, достор. Сиздер видеого только лайкты басып, колдоп туруңуздар, каналга катталганды унутпаңыздар. Бүгүн 19 июль 2025 жыл. Чүй облусту, Сокулук району, Студенческий айылындабыз, достор. Мурдагы аты Студенческий айылдын Конезавод деп коет. Биз азыр бир четтен маалымат бере берейик анда. Ассалому алейкум. Алейкум. Кандайсыз, жакшысызбы? Жакшы. Жакшы. Так, бул жерде канча баш кой чыгат эми бүгүн? Туугандардан төрт баш кой, токтулардан эки тиш, 15 баш токту. Общий 15 баш, э? Баш. Арасында бирөө эле кара экен, э, ондо? Кара. Калгандары моундай болгон бренд цвет экен, достор. А мындан кийин могу үч баш элита бар, андан кийин дагы эки кочкор бар, э? Кочкор бар. Ушул эле видеодо тартып көргөзөбүз, достор. Мына, так, могу караңыздар, могу куйруктарын. Так, бул жерде кайсысы канча тиш, канча башы канча тиш, ошону айтып өтүңүз. 15и эки тиш. 15. Арасында жаңы тиш бускандар бар, бир үчөө, төртөө. Анан калгандары ошол алты тиш, ушундай да. Ошондой, э? Жакшы. А могу кара канча тиш могу? Бул алты тиш. Алты тиш, э? Линия кайсы ошол? Линия ошо курзактын линиялары бардыгы. Бул жерде баары курзактын линиясы, э? Линиялары. Курзак жана көлдөгүбү? Көлдө, Ысык көлдө, Ак Сууда Айбек Сапарбековдун ошо короздон чыккан курзактын линиясы да. Жакшы. Так, булардын эми бойлору кандай экен, эми бойлорун өлчөп көрдүңүзбү? Бойлору токтулар 90дон асты экен да. 90дон асты. Койлорду бирок ченеген жокмун, алар 90 өйдө го дейм. 90дон өйдө, э? Токтулар эле. Жакшы. А булардын кулактары кандай болуп калат экен? Кулактары 18ден 21ге чейин да. 18ден 21ге чейин экен, достор. Мына мен мондай кылып тартып аракет кылайын, мындай куйруктарын көргөзгөнгө. Бүт баары мондай разрездери бар экен куйруктары, достор. Мына караңыздар. А ошондо бир эле линиябы ушул баары? Баары бир линия. Бир линия, э? Жакшы. Мону көрдүңүздөр, мына чечайып туруп алып туруп куйруктары. Ошо могу да кой да, могу токтого болуп турбу. Ошо как раз үчөө турат мындайчы. Ошолор койлор, э? Койлор. Жаштар, чоңдору? Жаштар, чоңдор. Жакшы. Ол жерде бирөө мындай төшү шишип турабы, кандай, э? Ошол желинине тикене киргенби, ошо желини шишип кетиптир да. Анан бирөөнүн ошо алдыңкы сол жак колунда шишип, ири. Тикенек кирген, э? Тикенек кирип кеткен. Жакшы. Мына чоңдук гиганттарды көрүңүздөр, достор, мына. Жебитиштери мыкты, аттиктери жакшы. Жебитиши таза, э? Жебитиш, ден соолуктары жакшы, мыкты. Жакшы. Так, эми булардын баасын канчадан коесуз эми, канчадан сурайсыз? Баасын круг 50 деп атабыз да. Круг 50дөн? Круг 50дөн. Так, бири бирден тандабаймайга кандай? Тандамайга 70тен, сүйлөшөбүз дагычы. 70тен. Тандамайга 70тен дейт, достор. Мына кеми бар. Кеми бар. Так, доставкасычы, доставкасы кандай? Доставкасын эле уюштуруп беребиз, эгер көп алса. Жети регионго тең? Жети регион, Кыргызстан ичи. Бир экиден да сата бересиз да? Сата беребиз. Жакшы. Бир экиден дагы бар экен. Так, баягысычы, варианттар барбы, жокпу? Варианттар наличка болсо жакшы болот да. Только акчага, э? Только акчага. Жер, машина дегендей, только же акчага эле? Наличка болсо жакшы болот эле. Наличкага жакшы дейт. Мына көрдүңүздөр, могун ушул жерге тикен кирип кеткен дейт. Дагы бирөөнүн желини, калгандары баары ден соолугу таза дейт. Жаштарын айттык, линия айттык, бойлор, кулак. Кулакты канча дедиңиз эле? 18ден жогору да, 18 Эң жарымдан 21ге кичинеси. чейин. Ошо. Кичинеси эле 18 дейт, мына. Могу кулак тээ кара койдун алгыларыңыз, ошолор 21 чыгат да. 21ликтер да бар экен, бир линия. Жакшы. Могу койлорго маалымат бердим деп өтөйүк уже. Бут колу узун да. Олар бирок костяктуу экен, баары кысырбы, кочкор менен жүргөн эмеспи ошондо? Булар токтулар 15 баш коюла элек. А кочкор көрө элек экен. Кочкор көрө элек, даяр, бирок готовый. Даяр экен, мына кочкорго даяр. Сразу койсоңуз, бир эки айдан койсо болот. А беркилер болсо уже кышта тууган койлорчу. Кайсына, үчөө? Жок, могу ичи арасында жүрөт го, төрт койчу ошолор. Төрт кой кышында тууптур. Булар тууп элек токтулар да бар Тууп арасында. элек токтулар. Мисалы, могу кой да, могу алдыда турат го, могусу. Башын салып турганчы. Могу светлый, э? Жакшы, мына. Ишти айдап койду. Кичине мындай бастырайык. Бияга турайын мен да, айдаңыз, кичине бир бирден өтсүн. Ысыкта башын жерге салып алат да. Мынакей, көрдүңүздөрбү чоң гиганттарды? Куйруктары да мощный мондай. Койлор чоң бирокчу. Чоң экен, э? Балдар да жакшы бирок койлорчу. Мынакей, достор, койлорду. Жанагылардан башка могу элиталар, мына үчөө, көрдүңүздөрбү? Кийиктей болуп турат могу берки четтеги. Так, булардын линиясынан баштайын. Линиясы кандай линия? Бул деле крузак. Бул деле крузак, э? Ооба. Жакшы. Охо, мына. Булар таанылмайм да. Элиталар. Так, булардын документи барбы, жокпу? Булар документ жок, плем карта кылган жокпуз да. Плем карта ала элек, э? Жок. Жакшы, могу бою канча экен могу четтеги? Бою 90 ашык го дейм. 90дон жогору, э? Мына, булар деле крузак экен. Булардын эми тиштери кандай? Тиштери могу оң жактагы чоң кой уже 3 жаш. 3 жаш, а могу? Жок, но ал эмес, могу четтеги чоң кой. Могуну. Чоң кой. А могу экөө токту да, эки тиштен да. Эки тиштер экен, мына. Былтыркылар. Токту. Эки Так, тиш. Булар да кочкор менен жүрө элек еще. Могу эки токту кошулуп элек вообще. Кысыр. Кысыр. Ортодогу болсо уже экинин тууган да. Экини тууган. Азыр бул кысыр, э, бул да? Кысыр азыр. Үчөө тең кысыр экен. Үчөө тең кысыр ошондо. Мына, достор, үчөө тең кысыр дейт. Оңдо болгон койлор элита. Так, булардын кулагы канча экен эми? Кулагы ортодогу 21,5 чыгат. Ортодогу 21,5. А эки четтеги 20 плюс да, 20,5 ушундай. Эки четтегилер 20 плюстар. Мына, жакшы, линиясы крузак. Линиясы крузак. Тиштерин айттык. Так, булардын эми баасын айтыңыз. Баасы, шеф, ну, Жалал Абадтан, Базар Коргондон клиенттер келип кетти, бир айдай болуп калды. Но экөөүнө, эки токтуга 250 миңден берди да. Берген жоксуз? Берген жокмун. Анан могуга 300 миң берди. Могу чоң койгочу. Чоңго, э? Берген жокмун. Соодасы келишпей калдык. Жакшы. Так, булардын жебиши таза да, Жебичи. ден соолугу? Ден соолуктары жакшы, мыкты. Мыкты, э? Ден соолуктары мыкты. Мынакей, достор. Так, канчадан сурайсыз ошондо? Булар долларга 5000 доллардан сурап атам да. 5000 доллардан, э? Мынакей, достор. Так, кеми бар? Кеми бар, аз маз түшүп беребиз соодага. Аз маз түшүп беребиз дейт, мына. 5000 доллардан дейт. Доставкасын булардын да уюштурасыз? Доставкасын да уюштуруп беребиз. Так, Өзбекстангачы? Өзбекстан жол ачылды дейт. Кандай экен? Өзбекстанга деле сүйлөшүп келишебиз. Акчасыны төлөсө, жөнөтө бересиз, э? Жеткизип беребиз. Мына, уктуңуздарбы? Өзбекстандан көрүп атсаңыздар, достор, мына. Разрез, горбонос. Горбоносту көрдүңүздөрмү? О, кулак, буягына караңыз. Мына, колдо жасалгандай экен куйруктар. Мощный. Ошонун кулагы 21 плюс да, 21,5. Ортодогунбу? Ортодогун. Мына. Куйруктарды көрдүңүздөрбү? Биз азыр мындай чүрүлтүп бастырайык. Куйруктарын арттан тартабыз. Вроде бы полностью айттым азыр. Мындай басайык, бастырайын. Мына. Мына куйруктар. Опа. Кандай чоң кой секирсе. Бул вообще күчтүү. Мына, достор. Мына. Куйруктар разрез до конца. Тик куйрук, асылган эмес. Кетмен куйрук эмес, достор, мына. Так, экранга ээсинин номерин калтырам. Мен сурап алган суроолорду берсеңиздер болот. Эми мындан кийин кочкорлор тартайык эми. Куйругу эми жакшы көрүндү. Үчөөнүн тең куйругу. Разрез до конца. Разрез мощный экен. Тик куйруктар. Ана эми копуш коштук. О, гиганттарды көрдүңүздөрбү? Куйрук. Ден соолугу таза экен. Достор, мына могу үч кочкор. Так, могу бирден көргөзөйүн биринчи куйруктарын, көрдүңүздөрбү? Куйрук. Бул үчөө тең сатылбайт да негизи азыр, а? Жок, наркы сатылбайт. Ортодогу сатылбайт. Сатылбайт. Ал Сандерстин баласы, Ысык көлдөнчү. А могул чоң кочкор Крузактын прямой баласы да. Крузактын? Крузактын. Айбек Сапарбектин корозунанчы. Чоң кочкор. Бул небереси. Бул небереси. Небереси. Экөө бир линия экен да. Экөө бир линия. Жакшы. Так, бул кочкор, чоң кочкордун тиши канча тиш? Тиши алты тиш. Алты тиш, а? Так, 3 жаш дейт. Ол куйрукту көрдүңүздөрбү? Бирок бул богатырь го, орустардын богатырыдай экен. Муну караңыздар. Гладиатор буттары. Жоон да. Жоон экен. Тырмактарын алып коюш керек, уруктукка даяр. Даяр бул. Азыр жемде турат азыр. Так, мунун бою канча экен? Бою метр плюс, метр эки үч чыгат да железно чы. Метр плюс, метр эки үч. Жакшы, кулагычы? Кулак 20 плюс, 20 плюс да, 20,5, 21 ушундай келет. 20,5, 21 дейт. Мына о цветти көрдүңүздөрбү баштын? Кулак мощный экен. Так, жашын айттык, линиясын айттык, бою, кулак. Так, бунун баасы канча эми? Баасын 120, асман соодасы бар. 120 000 сом. Туурабы? 120 000 сом. Охо, мына төштөрдү караңыздар. 120 000 сом дейт. Жакшы, так, мунун 120 000 сурап атасыз, кеми барбы, жокпу? Кеми бар. Кеми бар экен, соодасы бар экен мына. Бирок бул гигант экен. Бул буттарды караңыздар. Менин бутумдай эле экен. Жоон экен. Так, доставкасын уюштурасыз, э? Доставка уюштурабыз Жети областка. Өзбекстанга чейин. Өзбекстанга чейин. Акчасын төлөсө болду, э? Болду. Палван. Коркозун. Горбоностор жакшы да. Горбоностогу цвет. Башын салып алат да, шеф. Так, могу бурый экен, а? Бурый, а. Ушул сатылат да азыр. Ушул сатылат. Ортодогу сатылбайт. Ал сатылбайт. Бурый сатылат дейт мына, могул турган. Так, мунун кулагы канча экен эми? Кулагы 21 плюс, 21,5. 21 плюс, 21,5. Цвет мондай буйрук экен. Так, боючу, бою? Бою 93 болуш керек, 90 плюс да. 90 плюс. Могу куйрукту көрдүңүздөрбү? Тике разрез. Мощный экен. Жакшы. Так, Жашы- бунун баасы канча? Баасы 150гө соода кылып кетти, берген жокпуз да. 150гө сурады, бербедиңиз. Берген жокпуз. Канча сурайсыз сиз? Эми чалып көрсүн, сүйлөшөбүз. Аны сүйлөшөбүз, а? Сүйлөшөбүз. Тоголок 200 деп атабыз өзүчө. Тоголок 200, а? Тоголок 200. Так, мунун жашын сурап атым, жашы кандай жында бунун? Жашы бул ошол 1 жашта, эки тиш. Эки тиш, а? Эки тиш. Таза эки тиш. Мынакей. Тишин бузган да. Тишин бузган. Эки тиш. Мына, көрдүңүздөрбү? Разрездер тике. Разрездер, костяк, линиясын айттык жана. Линия крузак. Крузак. Крузактын прямой небереси. Могул Прямой атасы. небереси. Ол атасы. Так, бул кочкор Бул сатылбайт. сатылбайт бул. Жакшы. Мына эки кочкор сатылат ушундан. Үчөө чогуу турат да. Бирок үчөө чогуу турат. Жакшы. Мына видеону аяктайбыз анда. Сиздер только лайкты басып колдоңуздар. Каналга катталганды унутпаңыздар.